Салам, өзүңдү тааныштыра кетсең. Салам, мен Мейтина Ширенгүл, Бужен гимназия мектебинин 10-классында окуйм. Азаматсың. Бүгүнкү өтүлгөн тренинг семинар жөнүндө сен кандай ой пикирдесиң? Аябай жакты, мотивационный оюндар менен бизге немени түшүндүрүп атат, кыздар укугун түшүндүрүп жатышат. Азаматсың. Ошондо сен кыздар укугу жөнүндө кененирээк маалымат ала алдыңбы? Ооба, аял заты, кыздар зордук зомбулукка кабылбашы керек. Туура айтасың. Бүгүнкү тренинг семинарды сен өзүңдүн мектебиңе жайылтуу ой максаттарың барбы? Ооба, мектепке барганда бөлүшөм, досторум менен бөлүшөм. Чоң рахмат интервью бергениң үчүн.